Кайра Бишкекке келдим Саадатка. Азыр Саадаттын эжесине чалып атам. Каерде Саадат, жаныңыздабы? Мен кире берейин анда ичкери эле, э? Азыр доставка кетти деп кошулуп койбойбу? А, чыгарасызбы эшикке, доставка келиптир деп? Анда хорошо, чыгарың, анда чыгарың. Эшикке чыгарам деп атат. Азыр эшикке чыкканда жолугабыз. Азыр кеттик. Азыр биякта окшойт. Саадат менен сиз эле жазсам. Таандыңарбы? Иә, 2-3 күндөн бери издеп атам, таап, бир реакция берип койдуңуз барго, э? Ишенбей, эмнеге реакция кылбай атам? Анткени мындай сөздөрүмдү далайын уккам да. Канча мырзалар сөздөрүнө арнашып, өзүнчө эле толтура да андайларчы. Да, ишенбейм. Эми просто сиз баягы кандай мырзалар менен жүргөнсүз, кичине эркек эмесирээктар менен жүргөн окшойсуз. А так мен баары эле билет, уже Кыргызстан жарым билет да, мен айткам айткандай кылган адаммын да. Анда айтканыңыз айтканда эркекмин десеңиз, анда ушу көрөлүчү. Ушу кыштын күнүндө барып, Оштон барып, бир букет гүл алып келбейсизби? Ошондо Ошол эле. ойлонуп көрөйүн. Если алып келсем, сүйлөшөсүңөр да, э? Балким. Оштон келгенде жолугасыздар.